Айрым божомолдордун негизинде баягы жалгыз жүргөн мырзалар болобу, кыздар болобу, күз айларында же жаз айларында баягы «Эмнеге жалгызмын, мен да жуум болсо» деген ойлорго чулганат экен да. Бул эмнеге деп ойлойсуз? Күз менен эле жаз деп ойлойсузбу? Көбүнчө. Мен ойлойм, мен бул баягы күзүндө кичине баягы түшүмү мол берип, жигиттер акча көп болгондо үйлөнөйүн же бир кыз табайын депчи. Бирок менин билишимче, дагы бир нерсе бар да: кыш айларында эркек мырзаларга, жигиттерге аябай оор болуп кетет. Анткени кышкысын көбүнчө баягы эшикке чыгып сейилдейин десең, эшик суук, же алып кирип тамак беришиң керек, же киного алып киришиң керек. А жайында кичине паркка сейилдеп, убакыт өткөрүп, бир суу алып берсең болот да. Анан жигиттердин эң жактырбаган нерсеси ушул кыш айы десек болот. Сырдын баарын ачып атат Канат мырза бүгүн. Ачылбаган сырлар ачылып атат окшойт бүгүн. Кантсе дагы кыш айы болобу, жаз айыбы, күз айыбы, эч ким жалгыз болбосун. Жалгыздык жалгыз жаратканга жарашат дегендей, дал ошол максатты көздөгөн биздин дагы студияда отурган баардык катышуучуларыбыз өздөрүнүн түгөйүн тапса экен деген ниетте ачылган биздин «Биз жолуктук» долбоордун кезектеги чыгарылышы. Бүгүн баштаардын алдында Гүлназ айым өтө жакшы сөз айтып кетти. Азыр мен дагы баса белгилеп айткым келип атат: адамдар жалгыз болбосун деп «Биз жолуктук» долбоору ачылды десек болот Кыргызстанда. Ошондуктан бул 100% реалити шоу болгондуктан, биз үчүнчү сезондо дагы тынбастан сиздер менен жолугуп отурабыз. «Биз жолуктук» долбооруна катышуучулардын орду жалгыздык эмес, бирге болуу талапкерлер менен. Сиздер дагы аракет кылсаңыздар болот. Ал эми Гүлназ айымды дагы балким ушул куттуу студиядан турмушка узатабыз деген да жакшы ниетибиз бар. Кутула албадыңыз го. Аябай эле азыр кыргызстандыктар деле кутула албай атат да. Баары сизди жакшы көрөт, бирок баягы турмушка бергиси келип атат да, турмушка берип. Жакшы ниет жарым ырыс дейт. Эгерде ишке ашып кетсе, албетте, жакшы болот. Ашпай калса, ушул жерде алып баруучу болуп турабыз дегендей. Жок, албетте ашат. Жакшы ниет кылалы, ашат. Ал эми ушул Гүлназ айымдын бактысын издеп жана катышуучулардын бактысын издеп, бакыт издеп калбай анын изинен, биз жолуктук миллиондордун ичинен. Бүгүнкү чыгарылыш башталды. Экранга жакыныраак келиңиздер. Бүгүнкү чыгарылыштагы эң кызыктуу чыгарылыштардын бири болот деген алдын ала прогноздор бар. Эмне экенин биздин программанын жүрүшүндө билесиздер. Негизи Гүлназ айым прогноз, аба ырайы дегенди аябай жакшы билип калыптыр. Анткени эфирге бир саат калганда Оштон учуп келип атат. Кайра эфир бүткөндөн кийин кайра учуп кетип Ошко учуп кетип атат да. Анан бүгүнкү аба ырайынан мындай жакшы жаңылыктан баштайлыбы же кичине жакшы эмес жаңылыктан баштайлыбы? Жакшыдан баштайлы, жакшы болуп кетсин баары. Анда биз бул жака акыркы чыгарылыштарда талапкер болуп келген жана ошондой эле көптөгөн талапкерлер келип, Айтургандын жүрөгүнөн орун ала албай аткан, бирок балким алма, банан алып келип көңүлүн таптыбы же чындап өзү жактыбы, ал элге мындай эме болуп калган да, мындай күдөмүк. Күдөмүк болуп калган. Кандай сонун кыргызча сөздөр, э! Анда кол чабуулар менен Гүлназ айым, биз Бектур мырза менен Айтурган кызыбызды тосуп алабыз. Кызыл килемчеде келаткандай эле го Айтурган. Кызыл килемде басып келаткандай го. Маанайлар жакшы экен сонун. Кечинде мен ойлоп атам, ушу Айтурган чалыптыр да. Эмне дейт? «Бектур, давай экөөбүз тең аппак кийинип барабыз», — депчи. Мына ошосуңар окшош кийинип келишиптир, э. Чогуу байкайлы анда. Кеттик. Кыргыздар эзелтен эле чайга өзгөчө маани берип келишкен. Ар бир үйдө жайылган дасторкондо түркүн тамактардан сырткары сөзсүз ысык чай да болот. Салттуулукту бузбай, ден соолугуңузга кам көргөн апамдын чайы ашказандын абалын жакшыртуучу жана тамак сиңирүүнү тездетүүчү касиетке ээ. Апамдын чайы кайталангыс даамы анын ар бир тамчысында. Мындай мага куйбай коюптур. Мен атайын мээнет кылып окудум эле, чаңкап кетеби деп. Сизге да куюп берейинби деп, биринчи өзүмө куюп ичем го дегем да. Негизи кээ бир адамдар бар го, кругда турса, айылда өскөндөр билет болуш керек, мисалы, жарма куюп атса, биринчи өзүнө куюп ичип туруп башкаларга куят го. Ошол эске түшүп кетпедиби. Бирок бул апамдын чайы Гүлназ айымга. Ичип туруп баштаңыз анда. Ооба, бисмилля. Чын эле сиз айткандай экен. Ооба, ар бир тамчысында рахат. Ооба, ар бир үйдө апамдын чайы болсо экен деп тиленебиз. Бирок Инстаграм желесинде дагы, сторис желесинде дагы көбү бизди мындай белгилеп аткандар көп да. Мына ушул Гүлназ айым, Канат мырза ичип аткан чайды биз да ичип, биз жолуктукту көрүп атабыз деген да көрүүчүлөрүбүз абдан көп болуп атат. Көрүп атсаңыз керек аны деле сиз деле. Ооба, көрүп атабыз, окуп атабыз. Албетте, сиздердин бизге кайтарым байланыш бергениңиздер, биз менен тыгыз байланышта болгонуңуздар биздин дагы жүрөгүбүздү, албетте, жылытат. Андыктан ар дайым сиздер менен тыгыз байланышта болууга биз дагы аракет кылабыз деген ниет менен анда. Телефон номериңизди коюп коесуз да бул жака. Чоң рахмат. Анда «Биз жолуктук» долбоору башталды. Жакшы келдиңиздерби? Маанайыңыздар жакшыбы? Саламатсыздарбы, жакшы келдик, жакшы баары. Аял жакшы, эр жакшы дегендей, Бектур мырза аябай өзгөрүлүп атыптыр, баягыдан да азыр ачылып кетиптир да. Эми буюрса, келечекте ушул сөз колдонулат деп атам да. Саламатсыздарбы, Канат мырза, Гүлназ айым, жалпыңыздарга салам. Алгач эле видеодон баштасак. Макул, келиңиздер. Мага берип жылуулук көзүңдөгү нурларын, отун жагып сүйүүнүн сезимимди уурдадың. Мага жагат сендеги жан дүйнөң аруулугу, сездиргенсиң көз менен сүйүүнүн баалуулугун. Тагдырым тандап бергеним, бакытым, ишенгеним, түбөлүк болуп шеригиң, сен менен биргемин. Тагдырым тандап бергеним, бакытым, ишенгеним, таптым сени, махаббатым, жалгыз гана сендемин. Сүйүп кетем элжиреп, көңүлүмдү карасам, ийиниңе жөлөнүп, жүрөгүңө жанашам, жетелешип. Баракелде. Бул жакта мен өзгөчө идеяга басым жасагым келип атат. Идея абдан сонун. Бул видеону ким тартып берди сиздерге? Идеяны ким айтты? Көкүрөгүм тим эле көбүп турат. Наргиза айымды мактагым келип, аябай биз менен эртеден кечке чейин убара болуп жана ошондой эле. Наргизанын өкүл апа кое турган болдуңар баарыңар эле. Жана ошондой эле Бектур мырзанын да мыкты достору бар экен. Баардыгы коллектив менен общий келип, жардамдашып, идея беришип. А бирок атка чөп берип аткан бул чындап эле ушундай болуп калды да. Бул мага берейин деп келиптир да. Анан кийин мен алып эле, аны ойдо жок эле атка бере салып атпаймынбы. Негизи Бизде ачка чөптү экен бербейт атчы. деппи? Ат улам эле жулкунат да чөпкө. Анан бул дагы алып келип бергенден оюмда жок эле алып бере салып аткам да. Анан Наргиза айым да күлүп калды: «Давайте ушуну кошуп коебуз, сонун болуп калат экен», — деп. Бул мындай чындап болгон да. Атты өпкөнүңүз деле чындап болгон э? Атты аябай жакшы көрөм, ооба. Бирок акыркы убакта ошо Тилек менен Гүлнурду болчу, бирок азыркы убакта мына биринчи алдыга чыгышты Бектур менен Айтырган. Видео боюнча, идея боюнча сонун, сапаттуу, сонун тартылыптыр, азаматсыздар. Мамиледе ошондой болуп атабы эми? Мамиле, ооба, кошумчалай турган эч нерсе жок. Аябай прям мен баардык мүнөзүмдү билип, мындай даяр болуп келиптир. Мен түз эфирге чыкканда дагы өзүмдү кенен алып жүрөм да. Анан баары айтышат да: «Сен эфирге барып алып эле жоош боло бересиң го, жашоодо башкача кызсың го», — депчи. А бул түз эфирден ошо жашоодо мен күлүп жайнап монтип жүргөнүн көрүп эле, анан кандай десем, менден ушундай эле мүнөздү күткөн экен. Анан эч кандай таң калыштуу нерсе болгон жок. Анан мен деле бул мырзадан аябай мыкты деңгээлде өзүн көрсөтүп жатат деп айта алам. Себеби дегенде, таарынып да көрдүм, катуу сүйлөп да көрдүм. Атайынбы же ошондой учур болуп калдыбы? Ошондой учур болуп калды. Кандай болду эле? Жай эмессиздер, Бектур эле. Бир момент болду да, аябай мен Жеңил эле таарынч, тез э? ачуум келип, анан кайра тез эле жазылып кетем да. Анан ушуну ушундай кылып койбойт белең деп монтип жиним келип бир сүйлөнүп атканым бар. Анан сүйлөбөй калмайым бар да, Бекмамбет мырза жакшы билет. Анан аябай көкпөттөнүп бир мындай сүйлөгүм келбей калган. Анан ага карабай баягы. Нары жагынан чыгып, бери жагынан чыгып, баары бир мындай сүйлөтө алды да меничи, баары мынтип ача алды көңүлүм. Кыш келди, эшик суук, эшикте чуркаш не вариант, бирок үйдө кантип чуркаса болот? Кыргызстандагы эң алдыңкы чайна топтун беговой дорожкаларына келдик. Ассалам алейкум, Аман мырза. Алейкум ассалам. Ушул беговой дорожкалар мага аябай жакты да. Бунун баасы канча сомдон канча сомго чейин? Баалары 25 миңден баштап 130 миңге чейин. 25 000 сомдон башталабы? 25 миң, ооба, 25 миңден баштап 130 миңге чейин. Бул элдердин чөнтөгүнө абдан ыңгайлуу. Ооба, өтө туура айтасыздар. Кыргызстан боюнча номер один беговой дорожка. Ага дагы ишендик. Чайна Топ магазинине бир гана беговой дорожкалар эмес, жапжаңы заманбап массажный креслолор дагы бар. Үйүңүздөрдө массаж кылып чуркаңыздар, анткени Чайна Топ Кыргызстандагы эң алдыңкы магазиндердин бири. Эгер сиздер ушул жактан заказ кылсаңыздар, анда жети областка, жети дубанга доставкасы бекер. Урматтуу кыргызстандыктар, эгерде сиздер Чайна Топтун беговой дорожкасын, массажный креслосун алам десеңиздер, алдыда турган номерлерге байланышып, Инстаграмына катталабыз. Чуркаңыздар, массаж кылыңыздар, жашаңыздар. Алып атат, баары жакшы. Жомоктогу бала турбайбы. Келиңиз, Бектур мырза. Эми мен Гүлнур Айтурганга айтсам, эми мен ойлогондон да жакшы экен. Мынчалык деп ойлоп келген эмесмин өзүм негизи. Мынчалык таарынат деппи? Же мынчалык эрке деппи? Эрке деп деле, таарыныч деп да айта албайм, билбейм. Кыялы жакты да мага өзүнүн. Чыгып негизи. Сизге таарынса деле, кандай мамиле кылса деле, жагып атат баардыгы. Жагып атат мага. Үйү деле жагып атат, эң сонун көрүнүш. Бир жума аралыгында үйдөгүлөрдө, эки тарапта үйдөгүлөрдө кандай сөздөр болду? Эми бул эл алдында мамиле болуп атпайбы, ошого. Сөзсүз түрдө талкуу болбой койбойт да үй бүлөдө. Эми үй бүлөдө, үйдөгүлөрдүн группасында жакшы эле сөз болуп атат. Ушунча барыпсың, эми этегине чыгып алып кел деп эле, башка эчтеке. Каршы болгондор жокпу эч кимиси? Эч ким каршы болгон жок. Айтурган, сиз тараптанчы? Эми мындай, эми каршы Кандай болгондо алар пикирлер айтылып атат? Кандай пикирлер? Менин тараптан атам, апамдар тажады окшойт. Негизи эфирге чейин эле үйгө дагы көп чыгуучулар келчү да, анан дайыма эле жок, жок дей берип, азыр өзүң чеч, өзүң билесиң, өзүң, сен жашооң деп сурайт, кандай болуп атат депчи. Жеке оюмду айтам, жакшы. Анан атам уже эми анын кийинкисинде көрөбүз, шашпай туралычы дейт да сенин жобуңачы. Ошон үчүн алар андай деле аябай күтүп же болбосо мындай реакциялары андай деле болгон жок. Ал сизден турбайбы, э? Жыйынтык бериш сизден экен да. Саламатсызбы жалпыңыздарга! Бектур мырзага суроо бергим келип турат. Ошо Айтурган таарынып сүйлөп болгондо кайсы кычыктан чыгып, кантип сүйлөтүп алдыңыз? Ошол нерсе мага кызык болуп атат да. Кайра аракет кылайын. Жок, анткени баягы биз сүйлөшүп жүргөн учурда Айтурган сүйлөбөй коюп, мен бир саат сүйлөтө албай койгом да. Мен деле бул тешиктен чыккам, капталынан чыккам, бияндан чыккам, акыры үйүнө кетирип кутулгам да. Анан сиз кызык болуп атат да, ошо кантип сүйлөтүп алдыңыз, эмне кылдыңыз, кандай аракет кылдыңыз? Ал келечекке мен да сабак алып калайын деп. Ушундай кыз туш келип калсабы. Мен деле бир сааттан кийин сүйлөттүм окшойт мен деле. 1 саат 10 мүнөт чыдаш керек эле деп кой. Эми жүрөгүмө жагып аткандан кийин баардык айласын кылып атабыз колдон келишинче. Эмне болсо, колдон келсе, тоонун деле алып берчи деп болуп турабыз азыркы убакта, колдон келсе. Аракелди. Ошол нерсе, мисалы, сизге жагып атат да, туура эле болуп атат да. Мисалы, бир саат сүйлөбөй койгонго мына өзүңүз чыдап атасызбы ошол нерсеге? Мисалы, мен чыдаган эмесмин да, айтып атпаймынбы, үйүнө кетирип кутулгам депчи. Эми булар эми убактылуу нерсе да, эми постоянно эле ушинтип жүрбөсө керек. Эми бул башында балким сынап атат, балким текшерип көрүп атат. Эми убакыт өтө көрөбүз да. Көп нерсе Бектур мырза мындай кыздан эле эмес, мырзанын, мисалы үчүн, желаниясынан да. Эгерде ниетиңиз мындай ушуну ачып алгым келип атат, сүйлөтөм деген жакшы ниетиңиз болсо, ача алмаксыз. Мен деле мындай уже ача алайын деп калган кезде бул мынтип койчу да: таарынсаң таарына берчи дегенсипчи. А бул мырза, мисалы, менин бир характерим кармап калдыбы, эме кылчу да, мындай бир айласын тапты да. Эми ошол эле тема болбосо да, башка темага буруп кетип сүйлөп, ушинтип аткандан баягы аракетин көрүп, анан кыздар боорукер келебиз го, кайра үй койчу деп жазылып кетем да. Анан жазылып кетип аттым улам эле, анчалык бир саатка чейин деле мынтип таарынып сүйлөбөй коюп болгон жок. Санжар, келиңиз. Сонун. Мен Бектур мырзага суроо бергим келип атат. Бул жакта ар дайым берилчү мындай көнүп калган суроолордун бири. ар бирине беребиз да. Эгер сиздердин мамилеңиздер жакшы болуп кетсе, канча убакытта үйлөнгөнгө даярсыздар? Канча убакытта үйлөнүп кетесиздер? Эми ушул жака үйлөнөйүн деп келдик да. Эми көңүлүбүз жагып кетсе, убакыт деле карабайбыз го. Ашып кетсе 2 ай, 3 ай. Сезимдер ачылса дароо эки Сезимдер жак ачылса, бирдей, э. Анан Гүлназ айымга суроо бергим келип атат. Гүлназ айым, ушул негизи айым таарынганда мырзалар дароо мындай айымды жазыш керек деп ойлойсузбу же айымга убакыт берип, анан бир убакыттан кийин келип жазыш керекпи? Ал ошол айымдын мүнөзүнө жараша болуп калат да. Кээ биркилер бар, атайын таарынып туруп, баягы жазса экен деп ичиңен кечирип кое бересиң, бирок Булар мындай кыймыл аракет күтө бересиң да, э. Ошондой типаждарга кирет экен да. Сизчи, мисалы, сиздин мүнөзүңүз кандай? Сиздин мүнөзүңүздү дароо жазыш керекпи же Жок. убакыт бериш керекпи сизге? Мага учура тийишпей туруш керек, анан Коркунучтуу. бир аздан кийин өзүнө келем. Анда биз Андай айымдар да бар, э, арабызда. Өзү менен өзү болуп, анан өзүнө келип калабыз. Ошондо Айтургандын мүнөзү бул таарынат экен, бирок ошол эле убакта күтөт экен да, э, кантип мен көңүлүм немете алат депчи. Анан бул адатка айланып кетпейби дайыма, мен азыр таарынам, анан азыр бул Жок. менен жазыш керек деген? Антип атайын таарынайын, анан бир саат сүйлөбөй коеюн деген нерсе жок да. Анан ал өзү мындай ошол учурдан чыгат да бул нерсечи. Мындай мен бир нерсени айтам, дайыма ушундаймын да, бир нерсени айтам, эскертем алдын алачы. Анан кийин болбой эле, ошол эле мен айткан нерсени кайра эле мынтип кайталанып атса, уже айткым келбей калат да. Мен айткам, потому что анан айткам, түшүндүргөм жок, кайра эле ошол нерсе кайталанып атса, анда билгениң кыл дейм да, болду, мен уже сүйлөбөй калам да. Ооба, анан кийин ал ошол байкап ситуацияны мындай ушинтип ушул жерден туура эмес кылган турбаймынбы деп сразу эле оңдоп кетип аткан болсо, анан сразу жазылып калам да, анан все нормально депчи, сразу көңүлүм ачылып. Мамиленин баштапкы этабында гана боло турган көбүнчө көрүнүш да бул. Келиңиз. Эсенбек. Саламатсыздарбы баарыңыздарга, кутман күн! Мен мындай кошумчалай кетейин десем, баягы кыз таарынды деп атпайбызбы, бирок кыз таарынч эмес, бул кыздын кылыгы деп эсептесек болот да. Кыз киши кылыгы менен. Анан кийин мен мына Айтурганды карап отурсам, баягы Бектурга болгон сезими, сыйы бар да, башкалардан айырмаланып. Карап отурсак, эфирден алып келген белектерин мындай даңазалап, бул менин талапкеримдин алып келген белеги эле деп, мындай суктануу менен, сыймыктануу менен көрсөтүп отурганына мындай баа берем да. Анан кийин бир суроом: ушул бир жолугуудан кийин өзүңөрдүн баягы жакшы жагыңардан да көрө билдиңер, бир ак кара адамда жашоо ак кара менен турат го. Анан өзүңүздөргө, бири бириңизге жактырбаган сапаттарыңызды да көрө биле алдыңыздарбы? Барбы жактырбаган сапат? Коркутуп алыпсыз го тиги. Барбы? Жактырбаган эле сапатым жок го дейм азырынча. Эми жакшы биле элекпиз да, эми үч төрт жолу жолуктук. Мисалы Жалпы. Айтурган, жооп бериңиз. Жактырбадым деп айтпайм, бирок ошо ат чаап жүргөн жерди учур көрүп калдыңыздар да, анан ошол жерден мындай бир нерсе болду. Ат баш бербей жатты окшойт Бектургачы. Менин атым болсо, ал ойбой койбой эле ал чуркап кетип атты улам. Анан ошентип экөөбүз ойноп аткан кезде мен айткам: аркаман кууп жетсең дегем да. Бул же корктубу, же эмнеден улам атты жалаң эле тартып берип, мынтип оозторун айырып салыптыр да канатыпчы. Анан аны болсо мен түшкөндөн кийин, аттан минип түшкөндөн кийин, анан атын карасам, ошо ооздору кан болуп жүргөнүн көрүп, анан аябай эметтим да. Мындай мен өзүм атка аябай жакын, жакшы көргөнүм үчүн аябай боорум ооруду да. Анан эмнеге ошо канатканга чейин тарта бересиң деп, анан таш боордой сезилип калдым. Жок, аттын үстүндө отурганда көрүнбөйт го Жок, оозу. Ат минген жигиттер түшүнөт, ал таш боорлук эмес, ал жана ат минип алып, ылдый мындай тик зоолордон түшкөндө вообще эле аттын оозун тартасың да. Атты Жок, башка бул андай кээ бир аттардын оозу катуу болот да, ошон үчүн Андай тартканга учур туура болгон келет. жок да биздечи. Болгон, мен чуркап кеткем, аркаман жет деп айткам да, анан бул токтотом деп ошону атып Мына бул эметип. Бектур мырза мафетайдан эле монтип берген окшойт. Анан Тартып бербей кечке. ошол оозу сыйрылганга чейин тартпай эле койсо болмок деп мен ичимен аябай таарыныч болду да. Мына атты жакшы көргөндөн уламбы, ушундай боорум ооруду. Бир сыйра көзүмөн жаш айланып барып, анан эметип калдым да. Анан таш боорбу бул деп бир аз ачууландым да. Кичине улак ойногон аттар экен. Бунун атты катуулап кетсе, бул жыгылат деген, мунун коопсуздугун ойлоп артынан жеткен жокмун да атайынчы. Себеби бар. Аттын оозу канабасын деп Айтурганды жыгып калсам. Ай, ай, ай. Айтурган жыгылгандан көрө аттын оозу канасын деген ой болуптур Өтө да. өтө керемет жооп болду. Мындай жоопко бизде ашыкча деле суроо жок го, келиңиз. Бул. Аттын оозу деп атпайбы. Атты ыйга келтириш үчүн биринчи оозун жырат да. Сиз ага эч эме кылбаңыз. Аттын оозун кое бере турган болсо, ат өзүн майып кылып алышы мүмкүн да. Ал атка боору ооругандыктан да бир аз тартыпчы. Анан атка эле эмес, по моему, сизге да боору ооруптур да, жыгылбасын деп эки ат жарыш. Биринчи ай турган болуптур. Мындай сизге суроо да. Сизди билем, бир аз мындай ийилчектикти жактырбайсыз. Эми көңүлүңүздөгүдөй бала чыкса, ийилчектикти ийилесиз да. Эркек балдардын баары эле мындай ийилчек айымдарды жакшы көрсө керек деп ойлойм да. Ийилчек дегенди кандай түшүнбөдүм, эмнеге себептен түшүнгөндө кандай суроо? Баш ийген. А, баш ийгенден Айтурганда ошондой сыпат барбы? Сиз "Ооба" деп отурасыз го, ооба. Жок, баягы баш ийгенди жактырбайсыз өзү жашоодо, мындай өзүңүздүн позицияңыз. Өзүнүн позициясын кармайт да, позициянычы. Моундай көк бет десем, бир көк беттин эле жакшы тарабы бар, бирок сиз позицияңарды кармап турасыңар да. Эгерде дейм да, көңүлүңөрдөгү мырза болсо, ошо позицияңарды кармап, кийин үй бүлөдө деле мындай болбойбу деген ойду айтып атам да. Жок, Шайыр мырза, мен мындай биз арабызда болгон мамиледен улам ушинтип айтып атасыз болуш керек. Баягы баары чогуу жүргөндө мынтип спорт эткенди жакшы көрөм да. "Жок, андай эмес, жок", — деп элечи, мындай ситуацияны бир аз сапырып элечи, мындай шаңдуураак болсун деймби, ушундай да. А негизи мен ийилип, наоборот, кыскача роликте да айтылат го, үйдө эркек мырза башкарыш керек депчи. Ал айткан, мен айтканым ушундай болот деген нерсе мага жагат, ийилген мага жагат, мен ийилем. Саламатсыздарбы. Ошо чайга чыгып келип, Айтурган эженин кайсыл сапаттары жакты, мындай мүнөздөрү жакты деген суроо болчу да. Чайга чыкканда, жолугушууга барганда кичине кечигип барып калып аттым өзүм, жетишпей, жумуштан чыкканда кичине күтүп калып аттым. Сабырдуулугу, эми баягы айткандай эле баардыгы. Сиз кечигип барып аттыңызбы, э? Эми кичине күттүрүп коюп аттым. Канча мүнөт? 10 мүнөт, 15 мүнөттөй болуп калат окшойт, э. Жумуштан мен ровно 8де чыгам деп айткам да. Андан кийин 8ге чейин ошо келип кал, чтоб сразу эле чогуу чыгып кетели деп, анан ошону күттүм деп эсептеп алдыңыз окшойт. Эме, айткан адреске эмес, башка жака келип алганбы, экөөбүз бир аз бири бирибизди издешип калдык да. Анан ошого бир аз эметтим эле, эмне күттүрүп атасың депчи, ошону айтты окшойт. А так кечиккен нерсени андай оор деле көрбөйм, нормально эле. Сабырыбыз жетет э күткөнгө? Албетте. Суроо кыскасы, баардык жагы эле жагып атат да. Азырынча эми толук биле элекпиз кандай эме экенин, ичин толук. Толук билгенден эмне кыласыз? Эми баардык төгөрөк төп келишкен адам болбойт да. Жок, эми ал жаман жагын да кабыл алабыз, жакшы жагын да кабыл алабыз, өзү кандай болсо ошондой кабыл алабыз. Так жооп болду эми, э. Чай ичиңиз, Гүлназчы. Ай, рахмат. Анан Канат бүгүн башкача. Сизге чай куюп берейин деп атайын даярданып келдим. Рахмат. Келиңиз, Нурлан мырза. Ассаламу алейкум, кош келдиңер. Мен Бектур мырзага кичине суроом бар. Жашоодо ар кандай нерсе болот да. Анан мисалы, Айтурган айым банкта иштейт, жумуш мамлекеттик. Анан кийин ортоңордо жакшы болуп кетсе, Айтурган айымды жибербей, Айтурган айылга бара албайм десе, сен жактан болсо айылда жашаш керек болуп калды, кичүүсүң да мисалы. Анан ошол мамилени кандай кылып чечет элең? Ошондой ситуациялар болот да жашоодо. Жакшы суроо. Эми айылга бара албайм десем, бул ситуациялардан чогуу эле кеңешип чыгабыз го эми убактылуу. Бирок мен убактылуу айылга жашайм да азыр, бир жыл, 2 жыл. Ата энеге кызмат кылып, э? Эми ал үйлөнгүчөктү сүйлөшө алабыз го дейм ал жагын. Эми ошондой ситуация болуп калат да, ошону айтып атам да. Может, сен шаарга келесиңби убактылуу, баягы жумушунан кое бербесе дегендей нерселер болот го жашоодо. Бул суроо көбүнчө Айтурганга окшойт анда, э? Бул жакта жооп: 1-2 жыл башында үйлөнүп калсак, айылда жашайбыз дейт. Даярбызбы айылда кызмат кылып келгенге? Айылдан сурайм да, банктын филиалдары барбы, которулсам болобу деп. Ал маселе чечилсе керек. Бирок мен жумушумду азыркы учурда аябай бийик деңгээлде, жогору коем, аябай жагат, жакшы жумушум бар. Анан мен үчүн да бул суроо болот окшойт. Мен филиал болсо, бирок барып иштей беребиз, э? Ооба, жумушумду таштап, мындай баардыгына кете бербейм, бир жумушта туруктуу иштегим келет. Эми бул нерсе убагы келгенде билинет. Кеңешип. Эми кыз киши сүйсө, ээн талаага барып деле жашайт, главное, жанында күйөөсү болсо болду да. Айтурганга суроо берип алайын. Айтурган Бек, кандайсыңар? Айтурган, ушул эле суроону сага берейин: сен айылга барып жашаганга макулсуңбу? Бул азыр айтып атпайбы, айылга жашайм Азыр депчи. жооп берди ошол суроого. Жок, Руслан мырза да өзүнчө эфир алып барат да. Мен дагы бир нерсени кошумчалай кетейин. Кечээ ошо биз жолуктун жигиттери чогулуп футбол ойнодук. Абдан сонун ойношот экен баардыгы. Анан Бектур да барып калды. Молодец, сага да чоң рахмат айтабыз. Ошол жерден да бир нерсесин байкадым. Анткени баягы футбол болсо дагы, ынтымак футбол да бул. Намыска ойнойсуң да, намыс үчүн утуш керек деген нерсе болот ар бир оюндачы. Ошондо менин командамда болуп калды, аябай до конца чуркап, аябай берилип ойноду да, команда үчүн күйүп. Анан жашоодо дагы ошондой аягына чейин барган жигит го деп ойлоп калдым. До конца бар эме, Айтурган айымды буюрса бактылуу кыласың деп ишенем сага. Ошол жерден байкашым. Бекмамбет. Менде бир эмес, бир эки суроо пайда болду да. Сизде көп эле суроо окшойт, могу сиз дагы чыгып алат окшойт ортого. Жок, мага могу биринчи кызык болгону, силер экөөңөр чайга чыгып тамактанып келдиңер да, ошо чайды кимиңер куюп бердиңер? Ошол нерсе кызык болуп атат да мага. Ооба, биринчисин өзү куюп бербей коюптур, ошон үчүн суроо жаралып атат окшойт тиги. Мен куюп бердим чайды. Ошо биз чыкканда ошондой ситуация болгон да, сен куюп бер, мен куюп бер деп талашып, ошонун ортосунан дагы бир аз неме болгон анан. Эми биринчи жолу чыгып атсам, тамак деле жасап берем го эми, чай куюп бермей турчу. Ай, баракелде, ооба. Негизи эми өзүнүн эрежеси боюнча, Гүлназ айым, кечириңиз сизди. Ушул темада. Мырзалар деген мындай, балким, общественный местода отурганда, кафе, ресторанда отурганда мырзалар куюп бериш керек да чайды, ичимдик, эми сокторду, компотторду дегенде. А үйдөн конок келгенде, албетте, айымдар куюп бериш керек. Албетте, чоң рахмат, толугу менен кошулам сөзүңүзгө. Анан мен дагы Бекмамбет экөөбүз биринчи чайга чыкканда ошондой баягы джентльмен жагын көргөзүп атат да, эшикти ачып берип, отургузуп, анан кийин мен да өзүмдү мындай дама сезип дегендей. Анан ошондой сонун чайда отурганда, анан сен чайды куй деди да. Анан кийин бирок чай туруп калган болчу, тамак келип калды. Анан кийин чай турат дагы, мен байкабай калыптырмын, бирок бул чайды күтүп аткан экен. Качан куят деп. Анан баягы жаныбызда мобилографтар бар да, чай куйбайсыңарбы деди. А мен айттым: сен куйбайсыңбы, негизи мырза куят го биринчи, баягы биринчи жолугушууда мындай элдин көзүнчө деп. Ошентсем, жок, мен деген эркекмин, сен куясың деди да. Анан ошол жерден дагы мен тормоз болуп калдым да. Бул ушинтип эле сен кылышың керек, бул сенин милдетиң дейби же ийилчү жерин ийилип, анан кайра алчу жерин алабы депчи, ушундай ой болгон да. Негизи мен өз кызматымды так аткарам, дайыма аткаргым келет. Айымдык сапаттарым аябай эле мындай жогору десем болот. Баягы кам көрүп, чайын жасап берип, кийим кийгизип, носкисине чейин деле кийгизип берем да, иншаллах, эме жолдошум. Ошол деңгээлге жетсе. Ооба, ал деңгээлге жете элекпиз. Бул биринчи гана чай. Мен ойлойм, сиз куюп берсеңиз, эч нерсе болбойт болчу. Ооба, негизи ооба, биринчи жолугушууда көбүнчө мырзалар куюп берет, туура эле. Туптуура. Саламатсыздарбы! Менин суроом Айтурган айымга эмечи, жумушум мени өйдөрөөк деп атпайсыңбы? А эгер могу Бектур мырзанын үй бүлөсү иштебей үйдө отур десе, эмне дейсиз? Эгерде баардык шарттар бар болсо, баягы мен муктаж эмес болсом эч нерсеге, албетте, мен үйдө отуруп, аял кишинин өзү орду үйдө да, анан үйдө отурганга, ооба, макул болом. Баракелде. Эми бул жагына тийише албай атабыз деп эле, көз тийбесин, албетте, ушундай эле болсун баардыгы. Анан Бектур мырза, колдон келишинче аягына чейин аракетиңизди кылыңыз. Айтурган, сиз дагы, талапкерлердин да келген өзүнүн талаптары бар, ошого да Бектур мырзага эмне жагат, эмне жакпайт, ошого карап мындай мамиле курганга аракет кылыңыз. Анткени баягы үй бүлөнү сактап калыш үчүн жана үй бүлөнү куруш үчүн эки адамдан тең өзгөчө аракеттер керек да. Ооба, жогоруда баардык суроолорду бердик, сиздердин жолугушууңуздар жөнүндө дагы кенен тааныштык. Кудай буюрса, мындан ары дагы, Кудай буюрса, жакшы жаңылыктар менен кийинки эфирлерге дагы келесиздер деген ниеттебиз. Ооба. Чоң рахмат. Эмкиде ат минбей эле койгулачы, урушуп кетип ошонун айынан жакшынакай жүрүп келиңиздер, орундуктан орун алып. Программабызды андан ары карай улантабыз. Биз бул жака кош отургучубузга чакыруучу дагы биз алдыда инсандар бар. Алар? Алар Бек мырза менен Анараны чакырып алалы. Келиңиздер. Аябай акыркы эфир жандуу кеттиңиздер эле да, анан бүгүн негедир салмактуу келип калыпсыздар. Салмактуу келип, эмне болуп кетти? Жакшы элеби баары? Антип айта албайм го дейм. Неге? Кызыктуу болот, сүйлөгүлөчү деп эле. Келе келеби? Келе келе. Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы, Гүлназ айым, Канат мырза, кутман кечеңиздер менен. Биз ошол күнү эртеси чайга чыкканбыз, анан ошондон кийин биз жолукпадык. Бир жума бою жолуккан жоксуңар? Ооба. Сүйлөшүп аттыңарбы? Жок, менин номеримди алган жок. Ой, кандай болуп калды? Бул чындык. Биз чайга чыккандан кийин тааныштык, сүйлөштүк, баардыгын билдик. Бир ойлонуп көрүп, мен өзүм чечтим. Анара жакшы кыз, аябай эле жакшы кыз экен. Биринчи күнү эле көрдүм, баарын билдим. Бирок ортобуздагы сүйүүнү, мындай искра деп коет го, ошону көрө албай койдум. Анан Анаранын да убактысын албай, өзүмдүн да убактымды албай, дагы чайга сүйлөшкөнгө чакырбай эле коеюн деп чечкем. Жанагы искра деген кээде баягы биринчи жолугушууда болуп калат, анан кээде болбой калат да. Андан башка дагы себептер болгон жокпу? Дагы мындай таанышууну улантпай эле коеюн деген чечим сизден болгон турбайбы, демек? Ортобуздан эле болду деп ойлойм. Ортодон болгондой эмес да, телефон номерин да албасаңар, мындай ортодон кеңешип сүйлөшпөпсүңөр деле да дальше. Кайсы сүйлөгөн сөзү жакпай калды отурганда? Жок, баардыгы эле жакшы, Анара жакшы кыз экен. Жок, биз мындай да, биз бүгүн сизди сөз чыгарман сайын кое бербейбиз да. Биз сырттан талапкер келсе, биз катышуучуларды айда суроо беребиз. Эмнеси жакпай калды, айтыңыз деп. Анткени айтышыңыз керек, сиздин да талабыңыз бар да. Сиздин талабыңызды угушубуз керек. Эмне себептен Анара сизге жакпай калды? Эгерде Анара сиздин ордуңузга ушул сөздү айтканда, биз Анарага суроону бермекпиз айда. Эмне себептен жактырбай атасың? Жакшы кыз экенин баарыбыз эле билебиз. Баарыбыз эле жакшыбыз. Бирок мамилеге келгенде бири бирибизге жакпайга туура келбей калат да ошол нерсе. Келиңиз, Бек мырза эми. Ал жагын айта кетсем, баардыгы эле билгендей, боюбуз туура келбей калды окшойт дейм. Экрандан узун көрүнгөн беле сизге? Ооба. Жок, боюңуз эмес, сиздин сөзүңүзгө турбай калдыңыз окшойт. Анткени мага кичирээк кыздар жагат деп айткансыз, боюн көрдүңүз. Ошондо Анара айым бою нормально турат. Ошондо ботасы менен чыккан да, шиш такасы жок болчу. Ошону көрдүңүз, анан баарын көрүп туруп, мага ушундай кичирээк кыздар жагат деп айткансыз да. Туура, кичирээк кыздар жагат, бирок жашоодо башкача болуп көрүнөт экен. Башкача болуп көрүнөт экен дегенде кандай? Жок, биринчи көрүшкөндө сизге деле мындай, сизде кызыгуу жана көз алдыңда жоголуп кетет да, дароо эле жакпаганда билинип калат да. Сиздер биринчи жолукканда сиздин кызыгууңуз жоголбогондой, андан ары карай мынтип изилдеп, сүйлөшүп, жакындан таанышканга даярдай болуп кеткенсиздер да. Анан башка себеп бар сыяктуу сезилип атат. Жок. Биз чайга чыктык, баары жакшы болду. Бирок чечим баягы айткандай эле сүйүүнү көрө албай койдум. Катышуучуларга балким беребиз, аябай суроо бергиси келип атышат. Нурлан мырза. Ассаламу алейкум, Бек мырза, кош келдиң. Сен талапкер болуп келгенде мен суроомду бергем, ошону эстеп кеттим да. Биздин кыз эрке, кичине капризная, баарына чыдайсыңбы, көңүлүн ала аласыңбы деп суроо бердим эле да. Анан сен ошондо ооба, мен баарына даярмын, жактырып келдим дегенсиң да. Значит, бул жерде сен кыздын көңүлүн ача алган жоксуң, даже номерин алып алыптырсың да. Хотя бы номерин алып, өзү менен байланышып, баягы көңүлү болсо дагы кичине сүйлөшүшүң керек эле да. Же сен башынан эле ушундай кыз кишини ача албаган жигитсиңби? Ошо боюнча жооп берчи. Рахмат сурооңузго. Айта кетейин, мен башында эле эгерде кыз жакса, башында эле көңүлүн алганга даярмын. Бирок эгерде кыз мени жактырбаса же мен кызды жактырбасам, экөөбүздүн убактыбызды жөн эле коротконго мен макул эмесмин да, ошон үчүн эчтеке кылбайм. Айта кетейин да кошумчалап, сен дагы бою деп атпайсыңбы? Сен ошону эле сураганда боюна карабайм дегенсиң да, сен боюн ошол жерге повод кылып атасың да. Жок, бою жакшы эле, просто Бек мырза өзү узун экен да. Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы! Мен айта кетейин, бул экинчи чыгарылыштан кийин биз чогуу үйгө кеткенбиз да. Анан кийин ошондо биз Анара экөөбүз бир машинада болуп калганбыз, Бек мырза да бар болчу. Анан отурганда мындай мен ойлогом да, эми жаңы таанышканда мындай бир кызыгуу, ушундай болот го. Жок, экөө унчукпай эле отурушуптур да. Анан кийин Анара сурады да: «Менин номеримди аласызбы?» — дешинсе, «А, тиги Инстаграмыңды алдым го», — деп эле ушинтип койду да. Мындай через не хочу болуп элечи. Мен таң калып калгам да, бул мырза эмне, өзүн бир эле көрсөтүш үчүн келдиби, кандай болуп калды ошондо депчи. Потому что биз экинчи эфирден чыккандан кийин сонун эле болуп чыкканбыз да. Анан кийин эле үйгө кетип атып эле мындай непонятно болуп калды да. Анан мен мындай Анара экөөбүз да кээде сүйлөшүп калабыз. Анан эч кандай биз эмени уккан жокмун да, мындай эч кандай кызыгуу жок. Бул жерге кызык болуп эле келип, көрүп кетейин деп келдиби, билбейм, бул мырзаны түшүнбөй койдум да. Себеби эфирден чыккандан кийин болот болчу да, ошондой нерсе сурап, номериңди алайын, жолугайлы деген нерсе болот болчу да. Анан бул жерге бир бирөө кыйнап туруп алып келип койгондой эле болуп калды да. Өз эркиңиз менен эле келгенсиз да. Мен сиздин сурооңуз менен эч кошула албайм. Мен өз көңүлүм менен, өз үчүн келдим бул жака үйлөнүү катары. Эмнеге мен көңүл бурбадым? Мен ал суроого уже жооп бердим да. Жооп бере элексиз, жооп бере элексиз, азыр дагы жооп бересиз, суроолор бериңиз. Ошо бул жер ассалам алейкум. Биринчиден, Бек мырза, суроомду бере кетсем, бул менин оюм, жеке оюм. Менде ушундай ой кетип атат да. Мындай жигиттерде, жаштарда кээде ушундай нерселер болуп турат. Эми чын калппы, билбейм, бирок ошондой ой болуп атат. Мындай сиз дос балдарыңыз менен ушундай «Биз жолуктук» деген долбоор бар экен, ошол жака бара аласыңбы, бара албайсыңбы деп эле мелдешип туруп, ошол келген жок белеңиз деген ой кетип атат да. Балким, ошо мелдешип, «Жок, мен бара алам» деп туруп, сөзүмдө турам деп туруп, балким, келип кеткендей сезилип кетип атат магачы. Экинчи менин оюм бул болсо, бир Анара тууралуу бирөө бирдеме дедиби. Мисалы, бирөө бирдеме деген күндө дагы сиз Анаранын өзү менен сүйлөшүп, өзүң гана угушуңуз керек да. Сырттагы элдер ар кайсы нерсени сүйлөйт да. Анан ошол суроого так жооп бере албай атасыз да. Ошол суроого жооп берип кетсеңиз. Ошон үчүн кайра кайра берилип атат бул суроолорчу. Рахмат сурооңузга. Биринчи оюңузга, биринчи сурооңузга жооп берейин. Жок, мен өзүм ниетим менен, түз өзүм эле, эч ким менен сүйлөшпөй келгем. Экинчиси, Экинчиси, бирөөдөн сөз уктуңуз беле деген суроо болду эле. Бирөөдөн сөз уктум. Анара жөнүндө. Жок, мен эч ким менен сүйлөшкөн эмесмин, Анара жөнүндө эч кимден эч нерсе уккан эмесмин. Негизи менин оюм мындай да: кызды ача турган бул эркек да. Ар бир кыз кыял менен болот да. А сиз ошо Анара айымды ача алган жоксуз го деп ойлойм да. И сиз мага келердин алдында бир мындай 100%тик мындай эме менен, уверенность менен келген эмессиз да. Сиз бияка мен барып көрүп, мындай эле эметип көрөйүн деген сыяктуу эле келгенсиз да. Мага ошондой сезилип атат личночу. А эгер мындай кызды сиз жакшы 100% билгиңиз келсе, аны менен сиз болушунча сүйлөшүп, болушунча аракетиңизди кылмаксыз да. Сизден андай аракетти биякта Анаранын айтышы боюнча көргөн жокпуз да. Рахмат сурооңузга, жооп берейин. Балким, көңүлүн ача албай койдум, туура. Балким, мендей адамды күткөн эмес Анара, менден да жакшы адамды күтөт окшойт деп ойлойм. Мен ойлойм да, тиги Бек, негизи сиз жигитсиз да, ушул жерге келип атасыз. Анара болсо сизди тандап келгенде аябай сүйүнгөн да, биз да аябай кубанганбыз. Анан жигит болгондон кийин сыртка чыгып, чайга чакырып, бир сылыктык мамилеңизди көрсөтүп койсоңуз жакшы болмок деп ойлойм да. Неге ушундай нерсе кыла алган жоксуз мындай? Балким, бою жакпаса, балким, ою жагып кетмек сизгечи. Бойго эмес, ойго карасаңыз жакшы болмок да. Кечиресиз, сиз айттыңыз, чайга чыгып келсеңер болот деппи? Биз чайга чыгып келгенбиз да. Андан ары карай жакыныраак ичин, жан дүйнөсүн ачып көрсөңүз, балким, сизге жагып кала турган сапаттар чыкмак беле. Мындай аягына чейин аракет кылып көрбөпсүз деген ойду айтып атат. Гүлнур, акыркы суроо болсун. Бек мырзаны ойлоп жатам. Баягы Анара айымды телевизордон көргөндө башкача көргөн да, анан бул жака келгенден кийин оюндагыдай чыкпай калдыбы деп, ошого балким эме кылган жок. Жок. Жана Анчалык Анара телевизордон башкача көрүнүп, жашоодон башкача көрүнбөйт. Мына ушул эле жүзү, ушул эле бою. А сиз өзүңүзгө кандай кызды ылайыктуу көрөсүз? Мисалы, эми сиздей, сиз менен бир волнада сүйлөшө турган. Талаптарыңыз. Талаптарыңыз. Бизге талапкерлердин да талабы маанилүү да. Талаптарым өтө эле простой: жагымдуу, сүйкүмдүү. Ну, ошондой кыз отурбайбы, жөнөкөй, жагымдуу, сүйкүмдүү. Кандай, бой көтөрүп койгондой болдубу? Жок, баары жакшы. Так. Келиңиз. Бекмырза мырзага таң калып атам да. Келдиңиз, туруп туруп жакпай калды деп кетип атасыз да. Эми мен сиздин ордуңузда болсом, бул азыр элдин алдына чыгып атпайсызбы, сырттагы кызга мен ойлонуп сүйлөйм да, мен ушуну сүйлөгөндөн кийин дальше алып кете аламбы депчи. А сиз элдин алдына келип туруп, боюбуз туура келбей калды дейсиз. Сиз мисалда тандаганыңызда өзүңүз ойлонушуңуз керек эле да башта, же болбосо ар кандай способ менен эфирге чейин алыстан болсо да көрүшкө аракет кылышыңыз керек эле да. Сизге бирөө түрткү болгон, же болбосо сиз бул жерге келгенден кийин решение өзүңүздүкү эмес да, бүтүрүүчү. Көпчүлүктүн оюн уккансыз, же болбосо, билбейм, мындай өзүңүздүн лицоңузду көрсөтүш үчүн келгенсизби? Рахмат сурооңузга. Мен айтып кетейин, туура, эфирден көргөн башкача, алыстан көргөн башкача, келип жакында сүйлөшүп билгенден кийин башкача болот да адамчы. Ошону билип, баарын көрүп, таанышып, анан чечим кылдым да. Менин түшүнүшүм боюнча, ошо ой жүгүртүүңүздөр бир келбей калды, э? Ошол нерсе болуп атат да, туурабы? Ооба, мисалга алсак, бул дорама, жанагындай аниме бар го, ошондой болсо, мен турецкий сериал болуп калдым да. Ошондой эле түшүн, жашоодо ар кандай нерсе болот. Туура түшүнсө. Туура түшүнүш керек. Эми эмне демей элек, Гүлназ айым? Ооба. Чындыгында, Бек мырза дагы өзүнүн талаптары бар албетте. Бул жака да кадам таштап келгениңиз үчүн да ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Сезимиңиз менен күрөшүп атасыз, бактыңыз менен күрөшүп атасыз. Бирок баягы биздин талап эми эмне себептен жакпай калды, ошону эле конкретика катары айтып кетишиңизди эле талап кылдык да. Бирок биздин түшүнүшүбүз боюнча, ой жүгүртүүңүздөр дал келбей калган, э? Туура. Биздин куттуу студиябыздан куруп чыкпаңыз сиз дагы. Апамдын чайын даамдап Апамдын чайын ичип, буюрса, бактылуу болуңуз. Рахмат. Негизи, Анара, сиз капа болосуз го. Эрте башталган нерсе тез бүтөт деген чын окшойт деп эле киргенсиз. Албетте, мунун баары баягы реалити шоу болгондуктан буйрук экен. Анан биз Анарага кайрадан өзүнүн талапкерин күтөбүз. Ооба. Биздин катарыбызда Анара. Келиңиз. Ардактуу телекөрүүчүлөр жана биздин YouTube'тан көрүп аткандар, жалпы эле учурдан пайдаланып, биздин көрүүчүлөрүбүзгө кайрылуубуз бар. Акыркы учурда, Канат мырза, биздин редакцияга дагы кайрылган талапкерлердин саны өтө арбын. Бул маалыматка албетте биз кубанычта болушубуз керек эле, бирок бир аз жагымсыз дагы учурлар кездешип атат. Ооба, негизи баягы үй бүлө куруш бул бир чоң мамлекет деп коет го. Ошондуктан жакында да биздин президентибиз да айтып кетти, көп балалуу болгула, Кыргызстан көбөйүшүбүз керек депчи. Бирок көп балалуу болуштан да эмес, бул ошол эле баланын сапаты, ошол эле убакта үй бүлөнүн сапаты өтө маанилүү. Биздин редакцияга мындай чалгандар да болуп атат да. Мен аялым менен ажырашып кеттим эле, бир ай болду, мен барайынчы, ошол эфирден көрсүнчү деген каттар көп да. Анан бизде ушундай реалити шоу, чындыгында бизге үйлөнөм деген кеш керек, биз жубайыңызга көчөшүп келгенге болбойт десе, канча акча десеңер, ошол акчаны берем, главный мен ошо биз жолуктукка барып өзүм аялыма көрүнүшүм керек, же күйөөмө көрүнүшүм керек, же сүйгөн кызым менен эки жолго таштап кетип эме түшүп кеттим эле, ошого көрүнүшүм керек деген дагы аябай бир жашоодон өзүн таппаган мындай тарбиясыз дагы адамдар пайда болуп атат да биздин редакциягачы. А күндөн күнгө бул биздин редакциянын жумушунда оорлотуп атат да. Ошондуктан мен айтмакчымын, эгерде сиз чындап турмуш курам десеңиз, Чындап эч кимге өчөшпөстөн, эми балким чындап эки жолго түшсөңүз, ортодо 3-4 айдан келип алыш да туура эмес. 1-2 жылдан кийин келесизби же 3-4 жылдан кийин келсеңиз, биз сөзсүз түрдө кабыл алабыз. Бул 100% реалити шоу. Балким, ошол максат менен келсеңиз, анткени бул жакта билесиздер, эл таразы, эл сынчы дейт, бат эле өзүңүз уятыңыз чыгат деп ойлойм. Ошондуктан биз жолуктук долбоору чыныгы жүздөрдү, чын ниети менен үйлөнөм дегендерди гана кабыл алат. Ооба, мындан сырткары дагы жанагы өзүнүн жана бизнеси бар же бир нерсени жарнамалап алсам экен деген да ниеттегилер бар экен. Силерге дагы айтарыбыз мындай: алардын ниети жана редакцияга кайрылганда мындайдан билинип калатыптыр да, мен мага туура келе турган кыз болсо боло берет депчи. Бир конкреттүү түрдө биздин катышуучулардын бирөөсүн тандабай эле, мага кыз болсо үйлөнөт элем анан деп эле, ошондон улам билинип калып атат. Ошон үчүн эгерде чындап эле үйлөнөм деген максатыңыздар болсо же турмушка чыгам деген максатыңыздар болсо, анда такай биздин берүүнү баштан аяк көрүп, анан өзүңүздүн баягы табитиңизге, өзүңүздүн талаптарыңызга ылайыктуу келген катышуучу арабызда болсо, анан биздин редакциянын тынчын алышыңыздарды жүрөгүбүздүн түпкүрүнөн суранабыз. Ооба, негизи биз жолуктук долбоор бул НТС телеканалы менен аябай биргеликте сонун иштешип атабыз да. Биз бир дагы жолу бирок ошондой адамдарды жолотпогонго аракет кылып атабыз. Анткени реалити долбоор. Реалити долбоор. Шаңдуу кол чабуулар менен биз жолуктук долбоору дагы мындан да кызыктуу болот, анткени Гүлназ айым. Анткени биздин босогодо күтүп, качан мени чакырат экен деп жүрөктөрү дүкүлдөп турган бир мырза бар. Ал, албетте, талапкер Азамат мырза. Бүгүнкү долбоорубуздун талапкери. Ай, дүкөнгө токтоп, гүлүн кармап. Саламатсызбы? Ассалому алейкум, куш келипсиз, жакшы келдиңизби? Келиңиз, орундуктан орун алып бериңиз. Эми азыр көрүүчүлөрдүн оюнда деле, катышуучулардын оюнда деле Азамат мырза Динара айымга келди же Айсулуу айымга келди деген ой болуп атат да, туурабы? Сиздерде деле ошондой э? Бирок балким андай да болбой калышы мүмкүн. Азамат байке, канча жашта болосуз, кайсыл жактын кулуну? Өзүм Чүй областынын Ысык-Ата районуна караштуу Догдурбек Курманалиев айылынан болом. Ушул жакта төрөлүп өскөнсүз э? Эмне Жашым 40та. Эмне кесипти аркалайсыз? Жаш көрүнөт экенсиз, бирок эмне кесипти аркалайсыз? Азыркы учурда жеке ишкер. Ишкер да, жеке бир фирмада иштейбиз да. Жеке фирмада ишкерлик менен да алектенесиз э? Турмуш курдуңуз беле мурда? Курганбыз. Эки жолго түшкөнүңүзгө канча жыл болду? 15 жыл болду. Өтө узак мөөнөт болуптур. 15 жылдан бери турмуш курган жоксузбу? Жок. Балаңыз барбы? Канча? Кызым бар, бир кыз. А эки жолго түшүшүнүн себеби эмнеде болду деп ойлойсуз? Эми албетте бул ал жубайыңызды эч ким тааныбайбыз, болгону гана келген талапкер дагы сиздин турмушка кандай бекем экениңизди билиш керек да. Ну, себеби билбейм, азыркыга чейин деле урушуп талашып деле андай нерсе болгон эмес. Просто бул жашоодо жамандык, жакшылык деген болот экен. Ошо жамандыкта гана бара албай калгандыктын себебинен ошондой таарынычтыктар болуп кетип, ал чет өлкөгө кетип, Россияда жүрүп, ошонун айынан да. Сиз бара албай калып. Мен бара албай калып, ал келе албай келди, бирок ошондой момент болуп калды да. Ошондо 25 жашыңызда эки жолго түшүпсүздөр да. Катышуучулар да аябай суроосу бергиси келип атат окшойт. Анара, келиңиз, сиз микрофон кармап. Канчанчы жылкымын деп айтпаңыз, мен уктум алдым. Жашым 40та. Жылыңыз? 1984. Нурланда суроо бар экен э. Ассалому алейкум, кош келдиңиз. Мен сизге суроом: ошо келе турган айымдын эмнелерин баалап, эмнелерин көздөп эфирден көрүп келдиңиз, эмнесин жактырып келдиңиз? Жакшы суроо. Ал айымдын жөнөкөйлүгүн, сулуулугун, акылдуулугун, боорукерлигин байкап. Руслан мырза. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Мен өзүмдүн оюмду айта кетсем, ушу Айсулуу айымга келди окшойт, жашы да туура келип атат. Негизи Айсулуу айымды бүгүн узатып ийбейлиби, кандай дейсиңер? Азыр биринчи байкайлы. Кечке суранып атты эле өзү дагы. Эсен. Ассалому алейкум, кош келдиңиз. Мен сизден сурайын дегенм, кызым бар деп атасыз э? Ооба. Кызыңыз менен кеңешип келдиңиз да. Кызым жакшы суроо экен да. Кызымды деген 1 жашынан баштап менин колумда эмес да. Мындай колуман келишинче жардам берип турам да, бирок билбейт. Билсе керек, бирок көргөн эмес да. Эми баягы как никак атасыз да, бирок ошол баягы эки адамды жакындаткандагы, алыстатканда ортодо бала болот да. Ошо баланын да оюн сыйлап, мындай билип Бала менен кетиңиз. көрүштүңүз беле өзү негизи? Жок. Аракет кылдыңыз беле? Аракет кылгам. Алар башка мамлекетте? Жок, ушул жакта эле турушат. Бирок жолуктурбай атабыз сизди. Эми ошондой да. Ошондой, э? 15ке чыгып калыптыр да анда кызыңыз. Ооба. 14, 15ке чыгып калыптыр да, э? Санжар. Ассалому алейкум, Азамат байке, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолук, иштериңиз. Сиз 25 жашыңызда эки жолго түшкөнсүздөр, э? Ооба. Андан бери 15 жыл өттү. 15 жылдын ичинде бир да аракет болуп же таанышуулар болуп, үйлөнөйүн деген дагы ойлор эч болгон жокпу? Болгон, үйлөнүү деген ойлор болгон, бирок тилекке каршы мындай жумуш болуп жүрө берип, баягындай ооба, убакыт өтүп кетет экен бат эле. Анан биз дагы балким ошол айымга да суроолорду калтыраттырбыз. Азамат мырза, кимге келгениңизди айтып берсеңиз болот, колуңузга гүлүңүздү алып. Мен келген айым атына заты жарашкан Айсулуу айымга келгем. Белегиңиз. А микрофонго айтып койсо. Мягкий игрушка, бул кызыңызга белек. Сонун, керемет, керемет. Саламатсызбы, чоң рахмат, сүйүнүп атам аябай. Жашоодогудай деле сулуу экен. Ооба. Байке аябай шайыр жүргөн байке экен, э? Сонун. Айсулуу айым зериктирбейт го деп ойлоп атабыз. Анан, Айсулуу айым, эмнеге башкача болуп чыгып калдыңыз, ойлонуп, капалуу болуп? Көзүңүзгө жаш айлангансып. Ошондой көрүнүп атамбы? Мен сүйүнсөм да, кайгырсам да ыйлап жиберем го, ошо катуу сүйүнүп кеттим окшойм да коеюн. Жок, баары жакшы эле. Мен аябай сүйүнүп атам азыр. Айсулуу айым негизи өзү сүйүнүп атат, просто билдирбей атат да. Айсулуу, давай аракет кыл сен дагы, давай бүгүн узатып ийеличи сени. Аябай сүйүнүп атам бирок чын. Сиздин үй жайыңыз кайсыл жакта, Бишкектеби же Москвадабы? Жана дагы бир суроо: Москвага дагы кетесизби кайра же каласызбы ушуну менен? Москвада, чет өлкөдө болгон эмесмин. Кечиресиз. Руслан мырза айтпадыбы суроону? Ошол суроосу болуп кетти. Учурда эмне менен алектенесиз, эмне иш кыласыз? Учурда жеке ишкер, адисим оператор да. Эң сонун кесип. Айсулуу айым, сиз бериңизчи суроолордон. Оператор эмне кылат? Кандай? Эптеп эле бир суроо болуп калды окшойт. Кыргызчасын билбейт экенмин, орусчасы обслуживающий персонал да, мындай тейлөө жагында. Ошо 15 жыл болду дедиңиз эки жолго түшкөнүңүзгө. Анан ошо 15 жыл арасында мамиле куруп көрдүңүзбү? Жок. Аракет кылып көрдүңүзбү? Такыр ошончолук көңүлүңүз калып калдыбы ошол нерседен, э? Билбейм, негизи андай ой да жок болду үйлөнөм деген делечи. Эми баягы, может, кайра жарашып калат деген ой болду, бирок барып жүрдүм, кечирим сурап да жүрдүм, болбой калды. Ошондон кийин билбейм, көңүл калды эмнеге. Айсулуу айымды канча убакыттан бери карап келатасыз? Негизи бул долбоорду биринчи сезондон бери көрүп келем да. Эмнеге кеч келдиңиз анда? Мынча үчүнчү сезондо, балким экинчи сезондо Биринчи кетип калган. сезондо да көрдүк, бизге ылайыктуу, кандай десем, баары эле бизге ылайыктуусу жок экен да. Баары эле жаштар экен. Анан экинчи сезонду көрдүк, үчүнчү сезонду көрүп келатабыз. Ошол. Айсулуу айым, Айсулуу ушул жакшы жубай болчу да экен деп досторуңуз кеңеш берген үчүн эле келдиңизби же өзүңүз чечим Жок. чыгарган досторуңузга айттыңызбы? Жок, досторум менен да кеңешкен жокмун, үйдөгүлөр менен да кеңешкен жокмун. Алар билбейт бул жака Өзүмдүн чечимим менен келдим. Өзүңүз менен. Жигит ушундай чечкиндүү болуш керек да. Бирок, Канат мырза, биринчи сезондон баштап көрүп келип атам. Баары эле ылайыктуусу жок экен, бир эле Айсулуу айым улуу экен, ылайыктуураак окшойт деп келген сыяктуу болуп калды го. Ошол азыркы сыяктуу жооп. болуп калды, ошону айта кеттим. Башка вариант жок экен дегендей эле болду да. Жок, кечиресиз, биринчи сезондо деле бар болчу Динара деген айым. Ооба, ага деле келген жок. Просто биздин талабыбыз ылайык келбейт экен да. Биринчи сезондо да көрдүк, экинчи сезондо көрдүк, талаптарыбыз ылайык келбейт экен да. Жаштар экен деп өзү айткан жок, сиз айттыңыз. Жок, ошондой түшүндүм деп атам да. Башта электе эле уруш баштайсыз го. Бир нерсе айта кетейин дегем, сиздин тандооңуз аябай күчтүү экен. 100% биз мактап, көкүрөгүбүзгө кагып мактай кете турган биздин Айсулуу айым. Жеке биз эле эмес, кыргыз эли аябай мактап, даңктай турган, алакан алып багып ала тургандай Айсулуу айым өтө жакшы кыз. Просто ошо тандооңузга колдоо көрсөтүп коеюн дегем. Чоң рахмат. Мен да Азамат мырзага суроом бар. Азамат мырза, хоббиңиз кандай, эмнеге кызыгасыз? Анан ошондой эле биздин жакшы айымды тандап келген экенсиз. Биздин Айсулуу айым абдан сонун кыз. Анан ошондой эле сулуу, кичинекей, кичкентай сонун кызы бар. Эгер ортоңордо жакшы болуп, келечек болуп атса, ошо кызын өзүңүздүн кызыңыздай кылып, эркелетип, жашоодо алып кете аласызбы? Жакшы суроо болду. Албетте, алып кете алам. Ал кызды, кызда, балада күнөө жок дейт го негизичи. Ата эне өзүбүз күнөөлүүбүз да. Ар бир бала өзүнүн ырыскысы менен чоңоет дейт го. Мен антип бөлбөйм да. Албетте, колуман келишинче жардам берем. Будущий карьерасын, ойлогон оюн көтөрүп, поддержка бергенге ар дайым даярмын. Ишенебиз байкеге. Мен айтып аткам, мен өзүм салондо иштейм да. Анан жаңы жылга чейин болсо да мен балдар менен тааныштырып берем десем, Айсулуу бергиле деп өзү айтып аткан да. Аракет кылып, романтиканы көргөзүп, жакшы жактарыңызды көргөзсөңүз, жаңы жылга чейин буюрса той көрүп калабыз деген ниет бар. Ооба, обязательно. Азамат байке, ассалому алейкум. Алейкум. Чүйлүктөр мындайча айтканда даң даң болот дейт, байке, азаматсыз. Ошо биздин Айсулуу эже мындайча айтканда биздин көркүбүз болгон эркек тарабыңызды көргөзүп, сыйлап, колдон чыгарбаңыз, байке. Албетте. Кечиресиздер, мен бир суроомо жооп бербей калды да. Сиз унутуп калдыңыз окшойт, хоббиңиз, эмнеге кызыгасыз? Хобби боюнча спорттун баардык түрүнө эле кызыгам негизи. Өзү бокс боюнча бала кезден бери эле ушундай да. Бокс боюнча мыктысыз ошону. Шайырбек. Ассалому алейкум. Алейкум. Азамат байке, куш келдиңиз. Мага кызыгы, сиздин кызыңыз болуп атат да. Буга чейин жолукпадым деп атасыз. Бирок ата сөзсүз түрдө кабар алыш керек го баладан, кайсы способ менен болсо дагы, анын билиминен же болбосо мектептеги мугалиминен, жанагы коңшуларынан, айылдан сурап турасызбы же жолуктурбайт экен деп эле үмүтүңүздү үзүп койдуңузбу? Эми алдыда дагы кандай планыңыз бар? Кызыңыз уже чоңойду да, өзү ойлоно турганчы, мамиле кылуу үчүн кандай ойлоруңуз бар кызыңыз менен? Жакшы суроо болду. Албетте, барып кабар алып турам. Негизичи сурайм. Ал кайнене деген, кайнене деп айта албайм, апамдай эле да. Жакшы, ал жакты да жамандабайм, жакшы, баары жубайым да жакшы болчу. Эми баягы кандай, ортодо бир үйдө жашагандан кийин мен өзүм барганга эме жетпей атат да. А так, албетте, жардам берем ага дагы, чоңойсо анын дагы оюна кошулам. Албетте, будущий карьерасына да жардам берем, анда деле күнөө жок го деп ойлойм да. Туура. Айтурганда суроо. Азамат мырза, бир турмуштан жабылган экенсиз. Анан кандай чоң сабак алып калдыңыз? Жашоодо болгон урааныңыз, ураан. Келатат, жаштар келатат. Ушундай деп бир сөз кылып коет го баягы, бир жаңылып туруп, анан кийин кадам кылган жакшыбы же аябай ойлонуп туруп кадам кыласызбы? Мындай өзүнүн, ар бир адамдын өзүнүн урааны болот да, жашоодо принциптери болот. Сиздики кандай? Албетте, ал кайталанбайт андай нерсечи. Баягы жаңылбас туяк жаак, мүдүрбөс туяк болбойт дейт го. Эми обязательно баарыбыз деле идеальный эмеспиз да, баарынын кемчилигибиз бар. Эми ал артта калган эмени кайра алдыга көрсөткүм келбейт да. Ал сиз үчүн чоң сабак болду. Ал чоң сабак болду. Анан эми ал нерсени Айтурган айым айткандай, сиз атайлап кылган жоксуз да? Жок, атайлап эмес. Атайлап жаңылайын деген деле адам жашабаса керек антип. Жок. Жаштыкта болуп калган окшойт, э? Эми турмуш, жашоо дегендей. Келиңиз. Саламатсызбы, кош келипсиз. Менде мындай суроо пайда болду. Сиз айтып атпайсызбы, мен ал нерсени кылгандан кийин мындай нерсе кайталанбайт дедиңиз да. Анан биз негизи мындай ушундай ойлоп калат экенбиз да: бул нерсени кылып көрдүм, бул болбойт экен, мен экинчи ушул нерсени кылбайм деп айтып калабыз да. Бирок ар бир адам өзүнчө индивидуальный болот да, особенно айымдар индивидуальный болушат. Анан сиз ошол айткан нерсеңизди эми мисалга алганда, Айсулуу айымга сиз ошол нерсени кыласызбы? Мен мурдакы жубайыма ушул нерсени кылдым эле, жакпады, мен эми Айсулууга да кылбайм деген сыяктуудай нерсе кылбайсызбы? Жакшы нерселер жөнүндө айтып атат. Жок, жакшы жагынбы? Баягы жакшы мамиле кылып, анан кийин бул жакпайт экен айымдарга деп калышат да. Азамат байке толкунданып атат, кол чаап коелучу бир кеми. Баары жакшы эле. Биринчи жолу эфирге чыгып атасыз да. Көрсөтпөйм, албетте. Бүгүн Азамат байкени келиңиздерчи, толкундантпайлычы. Балким, Айсулуу айым макулдугун берсе, кийинки чыгарылышта жакшы сүйлөшөр. Экөө жекеме жеке сүйлөшсүн. Бул жерден биз Айсулуу айымда деле суроолор жок, ойлуу, балким, сырттан суроолоруңузду береттирсиз. Же суроо барбы? Сиздин жообуңуз. Аябай. Жооп күтүп атабыз. Бирдеке десеңиз эле даярбыз азыр. Сиз аябай даярданып атасыз, э. Азыр бирдеке десе эле микрофон менен башка бир чабайын, туура эмес айтат. Жок, негизи баягы сиздин талабыңыздагы мырза келатат да, Айсулуу айымдын талабындагы жаш айырмачылыктары да сонун, 4 жаш айырмачылык бар. Анан өзүнүн жакшы иштеген кесиби бар. Байкенин сүйлөгөн сөзү, жүрүшү турушу, мындай жүзү нурлуу, мындай эң сонун адам келип атат да. Анан калганын бул кийинки мамиледен кийин билинет го деп ойлоп атам. Биринчи көз карашыбызга бизге баарыбызга эле төп келди окшойт, байке, э. Анда эмесе чайга чыгып келели анда. Негизи Айсулуу айым аябай бүгүн бир башкача ойлонду. Эми биз түшүнбөй калдык да, же жактырдыбы, же жактырбай калдыбы экенинчи. Анан мен ойлойм, эми бул таанышыңыздар кичине бир эки жолу чайга чыгып, дагы да бири бириңиздерди жакшы билгенге аракет кыласыздар болуш керек да, э? Ооба. Айсулуу айым. Ооба, ошондой жакшы ниет менен. Байкеге да мүмкүнчүлүк беребиз. Ооба, сөзсүз түрдө. Кудай буюрса, сиздерди азыр чайга узатууга кезек, убакыт келди. Эгерде жакшы жаңылыктар менен келсеңиздер, жакшы кабарлар менен келсеңиздер, ар дайымкыдай эле жакшы маанайда кучак жайып тосуп алууга даярбыз. Кол чабуулар менен анда Азамат байке менен Айсулуу айымды узатып коелу. Жигит, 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 азаматсыз. Шаңдуу кол чабуулар менен, жагымдуу музыка менен бул жака дагы бир Ысык Көлдөн бери келген талапкерибизди тосуп алыңыздар. Гүлназ айым. Кубаныч мырзаны тосуп алабыз. Кубаныч мырзаны кол чабуулар менен биздин талапкерибиз Кубаныч мырза. Шаңдуураак кол чаппасаңар келбейт окшойт. Браво! Гүл букетин алып Кубаныч мырза келатат Ысык Көлдөн бери. Кош келдиңиз. Ассалам алейкум, кош келипсиз. Жакшы келип алдыңызбы? Келиңиз, эфирден төрдөн орун алып бериңиз. Анда биз Кубаныч мырза кимге келгенин байкайбыз. Бүгүн неге Айсулуу айым кетти, эми да башка айым да кетип калчу деп болуп атат. Кош келипсиз. Жашыңыз канчада? 40та. 40. Бүгүн талапкерлердин баары 40та. Көлдө эмне жумуш менен алектенесиз? Мал чарбачылыгыбы же сезондо? Мал чарбачылыгы, жер менен. Мурда турмуш курдуңуз беле? Ооба. Канча жыл болду эки жолго чыкканыңыздарга? 2015-жылда. 9 жыл болуп калыптыр. 9 жыл болуп калыптыр. Канча балаңыздар бар алда? Үчөө. Үчөө бар, э? Байланышып турасызбы балдарыңыз менен? Ооба. Сиздин колуңуздабы же? Жок, мамасынын колунда. Бирок карап, ооба, багышканга жардам бересиз, э? Биз жолуктук долбоорун канча убакыттан бери көрөсүз? Биринчи сезондон бери көрөм. Анан бул көргөндөн кийин бул айымдын эмнесин жактырдыңыз өзгөчө? Өзгөчө жоош, жүргөн турганым. Жактырдык. Жактырганыңыз жүзүңүздөн көрүнүп турат да, Кубаныч мырза. Анан балким сиздер дагы айтып атыптырсыздар, кимге келди деп ойлойсуңар? Руслан мырза билет экен, угалы. Мен, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшы келип алдыңызбы? Шүгүр. Менин оюмча, ошо Динара аябай кубанычта турат азыр, күлүп. Динарага келди го дейм, Динарага келди. Эмнеге эле Динара деп атасыңар? Буякта дагы кыздар бар да. Динара, Наргиза бар, дагы ким бар атыр? Айдана бар. Үчөөнүн бирөөсүнө келди да, калгандары паралар бар экен. Анда көпкө созбой эле өзүнөн укпайлыбы, э? Келиңиз, туура. Э? Кимге келдиңиз? Динара айымга келдим. Кол чабуулар болсун, туруп гүлүңүздү көрүп койсоңуз болот. Керемет, керемет. Динара айым жөнүндө кандай жаңылыктарды билесиз? Эмнени жакшы көрөт, эмнени жаман көрөт жана турмуш жолунда кандай болгонун баарынан кабардарсыз да. Эми көрүп келдим, кабардармын. Суроолоруңуз барбы, Динара айым? Саламатсызбы, кош келдиңиз наконец то. Аябай жаман калсылдап атам, биякта отурган жаман экен. Рахмат мени тандап келгениңизге. Суроом жок болуп атат, аябай калсылдап, толкунданып атам, күйөөгө тийип кетчүдөй болуп жатат. Кыз жөөктө суроолор бар окшойт, э? Саламатсызбы, кош келдиңиз. Менин берейин деген суроом мындай: мурдагы үй бүлөңүз билеби бул жака келгениңизди, анан канча балаңыз бар, кандай кабыл алат деген суроо да. Мурдагы үй бүлөм билбейт, үч балам бар. Билгенде деле алардын уже ал эки өзүнчө жолго турмуш түшкөн. куруп кеткен. Ал өзүнчө турмуш куруп кеткен. Андан бери үйлөнгөн жоксузбу, байке, э? Андан бери үйлөнгөм. Экинчи жолу. Бул реалити шоу, байке, азамат, ачыгын айтып атасыз да. Ачыгын айтыш керек. Канча жыл болду үйлөнгөнүңүзгө экинчисине? Андан кийин 2019-жылы үйлөнгөм, 2021-жылы эки жолго түшкөнбүз. Балаңыз барбы андан? Жок. Байке дагы өзүнүн бактысы менен күрөшүп атат, турмуш ушундай экен. Келиңиз, Руслан мырза. Мен, байке, дагы бир суроо бере кетейин. Байке, Динара айылга барбайм десе, кандай аракеттер кыласыз? Анан Динарага, Динара, сен деле айылга алып кетем десе, барасыңбы же шаарга жашайсыңбы? Оюңарды айта кетсеңер. Айылда эле өскөм, айылга эле бара берем. Мен азыр биз жолуктук долбоор айылга түшсө, айылга деле барат элем жашаган. Ооба. Тилек мырза. Ассалому алейкум. Байкоочу Тилек мырза аябай эле унчукпай отурат да, бүгүн эс алып атканбы билбейм. Ассалому алейкум. Кубаныч аба, өзүм абам болот экенсиз. Келгениңизге кубанычтамын. Өзүңүз теңизди ушул жерден мына жаңылбай келдиңиз деп айта алам да. Өтө мыкты айым, күчтүү айым. Буюрса баары жакшы боло турган болсо, канча убакыт ичинде турмуш куруп кете аласыз? Баары боло турган болсо, жакын караларда эле. Аз убакыттын ичинде, э? Аз убакыттын ичинде. Жакшы. Сизди тойго чакырганды унутпайбыз, тамада кылабыз. Заказым бар деп коесуз. Негизи Бурлай айым, келиңиз. Саламатсызбы? Ажырашуунун эмне себеби болду эле или из-за чего? Экинчиси менен, э? Экинчиси менен. Эми экинчиси менен туугандарым, бир туугандарымды сыйлай алган жок. Ошол себептен. Сиз айтып атпайсызбы, бир туугандарым сыйлай алган жок депчи. Анан ошону деген мындай күнөөнү ал жактан эмес, өзүңүздөн издеген жоксузбу? Мындай. Иә. Бир туугандарым сыйлай алган жок деп айтып атпайсызбы? Күнөөнү ал жактан эмес, өзүңүздөн издеген жоксузбу? Ошол нерсеге мындай өзүңүздөр жеткирип себеп болгон жоксузбу деп бергим келип атат да. Билбейм мен. Балким мындай бир сыйра карап. Балким менден деле кеткен чыгар, билбейм. Эки турмуштан жаңылдым деп айтып кеттиңиз. Анан эки турмуш тең сизге эч кандай сабак берген жокпу? Өзгөрөйүн, ушул кадамды туура эмес кылыптырмын, эмки мамиледе ушундай кылышым керек экен деп өзүңүздүн үстүңүздө иштеген жоксузбу такыр? Иштеп атабыз. Кандай деңгээлде, ошол жөнүндө айтып берсеңиз бизге. Эми көп эле сабак берди. Мындан экинчи жолу дагы жаңылгандан кийин көп эле сабак берилет, болот да, болбой койбойт. Иштеп атабыз өзүбүз. Ал эгерде дагы сабак болуп, үчүнчүсү менен турмуш куруп калсаңыз, үчүнчүсү да туугандарыңызды сыйлабай койсо, кандай кыласыз сиздин азыркы убакта? Тажрыйбаңыз ошол маселеден кандай чыгат? Убакыт көргөзөт. Бизде эми баягы мындай да, бул нерсе эми баягы айымдар үчүн деле коркунучтуу да, албетте. Баягы келин болгондон кийин туугандар менен келишпестик болот, кайра жарашат дегендейчи. Анча деле келишпестик эмес эми. Ал кездеги жашап атканда, мен шаарда жашаганмын ошол кезде экинчи турмушум менен. Эми айылдан келишти. Айылдан келгенден кийин үйгө экинчи эле күн батат. Андан кийин эле батырбай эле, баягы характерин көргөзүп эле, мамасынан, атамды. Баягы 2-3 күн келген конокторду жакшы тосо албагандыктын айынан эки жолго түштүңүздөр, э? Ассалам алейкум, кош келдиңиз. Мен байкеге суроом решение жагынан бергим келип атат да. Сиз элдин сөзү менен аткарасызбы бир нерсени же өзүңүздүн оюңузду уккан адамсызбы, өзүңүз решение чыгарган адамсызбы? Ошону билгим келип атат. Андан кийин эле дагы бир суроо. Негизи аял эркектин бир кабыргасынан жаралган деп коет, ири да. Аны түзөйбүз десек, сындырып алабыз. Ошон үчүн жактырган адамыңызды, ошону ар жактан ары өзүңүз алып кеткенге, жакшы кеткенге сиздин колуңузда да, байке. Өзүмдүн оюм менен. Бекмамбет берсин анан ошо акыркы суроосун, э. Мен айта кетчү нерсе, бул жерде турмуш жөнүндө аябай көп сөз болуп кетти да. Анан кайра кайра эле ал нерсени баягы адам сабак алат да бул турмуштанчы. Анан кайра кайра эле ал нерсени козгой берген дагы бир чети туура эмес да. Баягы турмуш кылбайм деген нерсени ошол жарга алып барып такайт да. Андан көрө баягы кандай деп коет, мындай баардык эле адам, мисалы, бир нерсени кылаарда мындай жакшы ой менен, жакшы ниет менен кылат да. Анан эртеңки күнү кандай болуп кетет, биз эч кандай гарантия бере албайбыз. Бул жерде деле отурушпайбы, жакшынакай сүйүш күйүш келип туруп эле, эртең менин адамым эмес экен деп кеткен. Бул турмушта эле ошол эле да. Үйлөнүп атканда жакшы ой менен үйлөнөсүң дагы, эртеңки күндү, мисалы, айта албайсың да. Ошол нерсеге баягы көп неме кылбай эле коелу деп, басым жасабай эле коелу деп. Жок, бул жактачы, Бекмамбет мырза, кечиресиздер, мен жооп берсем. Биз деген тандап атабыз да, чоң турмуш жолуна жаңы аттаганга кадам мындай кылабыз деп тандоо учурундайбыз. Биз ушинтип бул менен сүйлөшүп, болбой калды, кийинкиси менен сүйлөшүп, анан бир туруктуу чечимге мындай аракет кылып атабыз да. А биз эмне үчүн бул мырзага мынчалыкка чейин суроо берип атабыз? Себеби дегенде, бир жолу турмуштан жагылган экен, эки жолу. И Динара айым дагы мынтип кайра кайра бир катанын үстүнөн эле болбой калды, кийинкиси дей бербейт да. Анан өзүнүн өмүрлүк жарын, түгөйүн тапкысы келет. Мен ойлойм, бул болду кетти, анан болбосо кийинки аялын ала берем дей турган нерсе эмес. Аябай ойлонуп, өзүн өзүнө иштеп, үстүнөн туура бир чечимге келиш керек. Экөөңүздөр Ооба, эми. Туура. Динара айым, сиздин акыркы жообуңуз болсун. Эми биз дагы Кубаныч мырзаны көп толкундантпайлы. Чайга чыгасыздарбы, бир таанышып көрөсүзбү мырзаны жакындан билип? Ооба, эми адамды сырттан карап билбейбиз да. Таанышып, таанышуу чайына чыгып келгенге макул. Баракелде, кол чабуулар менен. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин куттуу студиябызга баш багып келген кезектеги биздин Кубаныч аттуу мырза талапкерибиз дагы Динара айымды тандап келген экен. Динара айым алгачкы таанышуу чайына чыгууга макулдугун берип, Эми колдон келишинче аракет кылыңыз. Келиңиздер. Гүлназ айым, дагы да биз акыркы чечилбей калган мамилелер жөнүндө да кичине токтоло кетсек болот. Азыр бул жакта эфирде Санат мырза менен Мээрим айым жөнүндө. Ордуңуздарда эле Сөзсүз отура түрдө, ооба, акыркы берүүлөрдө эң көп талкуу жараткан жуптарыбыз. Куш келипсиздер. Куш келдик, саламатсыздарбы? Сөздү эмнеден баштаарымды да билбей Акыркы турам. эфирден кандай өзгөрүштөр болду? Кайра ошол психолог барасыздар. Бизде элдер ушинтип атат да. Жүзүңүздөрдө жылмаюу пайда болуп калыптыр, демек жакшы жакка кеткен окшойт, э? Ооба, мен эми айткам, убагы келгенде баардык нерсе болот депчи. Анан биртке сабыр кылсак, убагы келмек экен. Убагы ушинтип келет да негизи убак. Ооба, эми баягы баардык нерсе түп түз кете бербейт. Биз болгону өткөнкү эфирде айткан сөздөрүбүз, чындыкты эфирге алып чыгып бердик да. Чындык мамиленичи. Эгерде биз деле башкаларга окшоп, сыртта баары жакшы, мындай болуп атат, же болбосо келип биздин адам эмес экен деген эле бир суроолуу эме сөздөрдү кыска айтып койсок деле болмок экен да. А бирок биз чындыгындагы эки жаш ортосундагы мамилени. Мамиленин үстүндө иштегениңизди. Мамиленин үстүндө иштегенди, биздин ортобузда эмне болгонун жашырбай эле айтып бердик. Болгону ошол болду. Ооба, мен убага келгенде айтам дегем, баары жакшы буюрса. Эгерде баягы мамиле мындай жакшы кете берсе, этот ал эме эмес дейт да. Экөөбүз бири бирибизге кызыктар болдук, бири бирибизди мындай жоготуп алгандан корктук, ошол үчүн күрөштүк деп айта алам. Керемет. Анан бул мамилени сактап калган эки жактан тең болду деп айта алам. Анан мен Мээримди ошол нерселер болуп кеткенден кийин мурункудан дагы көбүрөөк баалап калдым. Эгерде себеби башка кыз болгондо, билбейм, башка эки жолго түшүп кетмекпиз депчи, тааныштыгыбыз токтоп калмак депчи. Мээрим дагы мисалы ошол нерсе менен күрөштү, мен дагы күрөштүм. Себеби мындан аркы тааныштыгыбыз жакшы уланчу да. Сиздер кыз жигитсиздер да, кыз жигит деңгээлине өткөнсүздөр. Кыз жигит мамилебиз жакшы турмуш куруу мамилесине аракет кыласыздар. Кыз жигит мамилебиз жакшы уланып жатат ошол. Саламатсыздарбы, катышуучулар, Канат мырза, Гүлназ айым. Негизи ооба, эки жактан тең аракет болгон. Анан мен акыркы эфирде айткам, менден эч кандай аракет болбойт депчи. Санат мырза өзү бир аз эми мындай жылуу сөздөрдү айтып айтып баштады, айтып баштап, мындай мамилеси жылуу болуп баштады, сезимдерим ачылды деп ушундай сөздөр болду, комплименттерди айтып, мындай ушундай болду да. Жолукканга жетишкен жокпуз, анткени Санат мырза жумуш сапарында Кытайда жүрдү. Эмне десем эми. Мээрим айым, сизге суроо бергим келип атат. Мисалы үчүн, мурунку чыгарылышта биз Санат мырзага көбүрөөк замечание берип, оңдон, мондай кыл деп, анан Канат мырза дагы аябай айтпады беле, оңдонуңуз, жакшы аракетиңизди жасаңыз деп. Анан ойлобойсузбу, ошол элге көрүнүш үчүн, биз ий молодец, аракет кылыптыр деш үчүн эле кылып атат деген сезим келген жокпу, же чындап эле ушундай өзүнө ачып атат деп ойлоп атасызбы? Чындыгында Санат байкеден өзүнөн да сурадым, өзүңүздүн катаңызды билип ушундай болду, менде да ушундай ой болду да, ой болгон үчүн өзүнөн сурадым. Чындап эле мен сезимдерим ачылды деп айтты, анан билбейм. Мээрим, сиз ыраазысызбы Санат мырзанын азыр кылып жаткан мамилесине? Мындай сиздин көңүлүңүзгө толуп атабы, же сиз балким сиз көбүрөөк внимание талап кылып атасыз да? Мисалы, Санат мырза айтып атат, аракет кылып атабыз, мына монтип атабыз, тигинтип атабыз деп, бирок сиздин сөзүңүз кичине кичинеден кылып атат, кичине кичинеден мынтип атат деген эле сөздөр болот. Балким көйгөй сизде болушу мүмкүн да? Нормадан караганда көбүрөөк көңүл буруу талап кылып атат деп ойлойсузбу? Ошондой суроо. Балким ошондой болушу мүмкүн. Негизи Санат байкенин жумушу жолго байланыштуу болгондо биз көбүнчө эфирден эле жолугуп аттык да. Анан общий мындай жолукканда, жеке жолукканда бир 4-5 жолу жолукканбыз да. Анан телефондон эле көбүнчө сүйлөшчүбүз, бирок мен да өзүм деле жолукканга көп убактым болбойт да, ошон үчүн унчуккан эмесмин. Анан мурун муздак мамиле болчу, азыр кичине мындай жылуураак болуп калды да. Ошондо дагы да, демек бул жерде жолугушуу боло эле экен, э? Эми Санат мырза балким жолукканда баары жүздөр жылуу дегендей, сүйлөшкөн сөздөр бөлөк дегендей, көңүл буруу бөлөк дегендей, эми кийинки жумага чейин жолугат болуш керек деп ойлойм, Санат мырза, э? Просто мындай менде дагы мындай 100% ишеним боло элек да. Мындай кичине кичине ишеним бар, бирок толугу менен ишене албай атам да, ачыгын айтканда ушундай болуп атат. Ишенбеш керек дегенде эле кол чабуу болду го. Негизи өзүнө ишенем, бирок мындай мамилебиз дальше кандай болоруна, келечек кандай болот, ошого билбей атам да, кандай болот. Сезимдерине ачыла баштаганына. Эми сезимдерине өзү айтты, чындап эле ачылды депчи, анан дальше кандай болот мен айта албайм да. Бул нерсени мен ойлоп атам, эми көпкө деле созуп Дагы убакыт керек экен деп ойлоп атам. Санат мырза эми келиптир сырт жактан. Эми кийинки жумада, кийинки эфирлерде дагы сурайбыз эми, жолугушууга чыктыңарбы деп. Азыр буларга жолугушуу керек да, менин оюм боюнча, Гүлназ айым. Туура эле. Өзүңүздөр деле ошого кошуласыздарбы? Ооба, балким, көбүрөөк жолуксак дагы да билинмек. Санат мырза, сизчи? Мээрим өткөнкү чыгарылышта. Санат мырза, бердим да суроону. Ооба, биз эми өткөн жумада деле жолукканга, баягы эфирден чыккандан кийин чогуу сүйлөшүп отурдук. Анан андан кийин эле мен ошо ишим менен кетип калгам, Кытайда болдум. Бул жума буюрса бошмун, жолугуп сүйлөшүп, дагы мамилени бекемдөөгө аракет кылам. Болду, жигиттин сөзү айтылды. Демек, кийинки чыгарылышта жыйынтыктарды күтөбүз. Мээрим айым, сиз дагы аракет кыласыз болушунча, баардыгыбыз эми экөөңүздөр тең иштен аракет кылыңыздар, көз тийбесинчи ушуларга. Ооба, музыкадан жан дүйнөңүз ырахат алабы? Ооба, албетте, мындай жагымдуу, эң сонун профессионалдуу музыкалардын баарын чертип берген тогуз толонун жигити Эрлан Тогузбаев, кол чаап коелу. Жана ошондой эле өзгөчө мындай катышуучулар менен талапкерлер болсо да жан дүйнөм ырахат алат. Сиздикичи? Ооба, экөө табышып, андан ары мамилесин угуп андан да ырахат алат. Ал эми экөө үйлөнсө, жан дүйнөм жарылат деп эле. Албетте, мына ушундай жагымдуу кабарлар көп болсун деген ниетибиз бар. Ооба, бүгүн биз сиздер менен коштошпойбуз, эртең кайрадан жума күнү 20:30да көрүшөбүз. Урматтуу көрүүчүлөр, Гүлназ айым, сиз да көрүүчүлөргө айтып кетсеңиз болот, анткени акыркы убакта көчөгө чыкпа, магазинге барба, телефон менен сүйлөшпө, комментарийге кирбе, баардыгы биз жолуктук долбоорунун көрүүчүлөрү, баардык үй бүлөдө ушул жөнүндө сөз болуп атат да. Ооба, мен дагы байма бай байкап турган учурум, анткени мен баягы, билесиздер, элибиздин жакшылыктарына көп кызмат кылып, тойлорго барсам дагы сөзсүз түрдө жок дегенде бир эки апа келип, биз силердин ар дайымкы көрүүчүлөрүбүз, уланткыла деп, катышуучулар жөнүндө өздөрүнүн пикирин байма бай айтып келатышат да. Сиздин чыгармачылыгыңыз жөнүндө суроолорду унутуп, биз жолуктук жөнүндө эле суроолор болуп калдыбы ошондо? Ошондой болуп кетип атат. Ошондой эле суроолор болуп туруш үчүн биз жолуктук долбоору өзүнүн жумушун активдүү улантат. Эртең көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Эртеңкини күтөбүз, күтөбүз. Сөзсүз күтөбүз, күтөбүз, күтөбүз. Биз жолуктук миллиондордун арасынан, арнап сезим тазасынан, башкачасын.